Каяка, каяндай кылып шеттерге эле алып бардым деле, эч жерден да алар деле бирдеме чыгарып бере албады. Бишкекке алып барайын, башка жака алып барайын десем, акчам жок, каражат жок, жетишпеймин. Эмне болсо эмесе, силерден кичине сураныч, ушуга кичине жардам бергиле, ушу баламды бир жерлерге алып барып көрсөтүп келейин. Понятно. А? Понятно. Баназарова Батырбек, 1-июнда туулган, 85-жылкы. Сиз сүйлөп коюңуз. Сүйлөп коюңуз. Жардам берей бир дей бер. Сүйлөй берсеңиз, түшүнбөсөм, сүйлөй бер. Сүйлөсөңүз. Сүйлөй албайт эми балам, сүйлөй албайт. Оозу менен бетинечи, көзүнечи, бүт мурдулары алынып калган, сүйлөй албайт. Урматтуу кыргызстандык калай. Эми, урматтуу кыргыз калкым, айланайын, силерден ынтымас, ушу балама кичине жардам берип койгула.